Uf, iyi ay. Gündemin çası da. Tapşırmalarım da köp. Kontraktı da tölöp ile atat. Karplata da kele atat. Ne kılam eme? Apamdarga ne dep tüşündürsem bolot. Apamdardı da kıynap kelip aytat. Koy, çalıp apam menin kengeşeyinçi. Alo. Alo apa, kandaysızlar? Jakşı, özün kandaysın? Jakşı, ne kılıp atasızlar? Öyde öyle jumıştarda. Özün de çıpan jakşı lebi? Awa, jakşı le. Oşu apa sizge bir nersene söyleyin de atı bayan. Niye ayt? Oşu kontraktımda tölögülö деп атат, ошону акча сурайын деп чалдым элем сиздерге. И бизде деле акча жок. Жана короодогу уйду, жалгыз уйду сатабыз го. Эртең атаң барып мал базарга барып сатсын. Анан акчаны сага которобуз. Бирок бардык акча которо албайбыз го. Контрактын жарымын төлөп туребиз. Макул, эми мактан которуп коюңуздар, ошондо мен дароо контрактымды төлөп салайын. Ооба, түштөрө которобуз. Которгондон кийин мага сөзсүз чалып коюңуздар. Макул, жакшы кыл кызым, келиңиздер. Арадан бир күн өттү. Алло, кызым, кандайсың? Жакшы эс алдыңбы? Жакшы, өзүңүздө кандайсыздар? Жакшы. Кызым, биз акчаны которуп койдук. Карап көрчү. Азыр карап көрөйүнчү. Алло, апа, акчам түшүптүр. Чоң рахмат, азыр контрактты төлө, дароо төлөп салайын. Ии, жакшы. Дароо төлө макулбу? Макул. Мейли, кызым, жакшы кал. Şu numarada SMS geldi o. Sılkağa girin istedik. Girip koyuyoruz. Ayıl Bank'tan 13 yıldırında aksiye ötüp yatak. Belip tamtak istedik. Tamtak koyuyoruz. Belki bir nesne de ötüp kalar. Ay! Çözümün somut olduğunu istedik o. Eğer de benim 100 bin somut olsam, kontraktımda yarımın tölüp, apam akça verip, inilerle belekleri de alıp, kuantıp, gerekli nesnelerini de alıp, giyim alıp, produkt alıp, akçam doşoba korusam. Dağı, kıyıldan türge notebookumda alsam, okumumda dağı, jakşı bağlamın. Bırak bunu kaydan alsam bolot, tek şerif görüyünç. Ушу номерге чалып издейт, чалып көрөйүн. Алло? Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен ушу акция боюнча кайрылайын деп аттым эле сиздерге. Ооба, кайрылыңыз, угуп жатабыз. Ушул Айыл Банктын 13 жылдыгына акция уюштурулуп жатса, мен бир билетти ачсам 100 000 сом утуп алдыңыз деп, ушул чын болуп келди. Ооба, албетте чын. Биз сизди куттуктайбыз. Ay, bu 100 000 somdu ne kılıp
алсам болот? Аны үчүн сиз карточкаңызды эки бетин тартып, ушул номерге жиберсеңиз, биз сиздин акчаңызды бир сааттын ичинде которуп коебуз карточкаңыздан. Албетте, азыр дароо жөнөтөм мен. Мамул сөзсүз жөнөтүңүз, күтөбүз. Азыр карточкамды жөнөтүп, 100 000 сомду утуп алам. Жөнөттүм. Арадан 1 саат өттү. Акчам неге түшпөйт? Качышканы тура эмес кетирип койдум го, да бир жолу карап коеюнчу. Çalış gerek. Неправильно набран номер. Соединение невозможно. Проверьте правильность набора номера. Апам жөнөткөн 20 000 сомум кийип кетти. Апама эмне деп айтам эми? Апама эмне деп түшүндүрөм? Апамдар укса капаланат го. Өзүлөрү короосунда турган жалгыз бир уюм сатышса. Партыңыздарга чоң рахмат. Биз сиздерге муну менен эмне айткыбыз келди? Ушундай фейк маалыматтардан карточканызды тартып жөнөтүңүз, карточканын кодун жөнөтүңүз деп ссылкалар келсе, шалуулар келсе, эч качан ишенбеңиздер. Ал ссылканы карабап түгүл, ичине ачып дагы көрбөңүздөрдү сиздерден суранып кетебиз. Бардым, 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 б